Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, Кыргыз контентинде алгачкы жолу алтын баскычка ээ болгон Соло медиа порталы бүгүн өзүнүн жыл жыйынтыгын чыгарып жаткан учуру. Бул жыл жыйынтыкта көптөгөн көрүүчүгө ээ болгон ырчыларга өздөрүнүн сыйлыктарын тапшырып, жана жылдын эң мыкты мырзасы жана эң мыкты айымы деген дагы даамдарды тапшырышат. Бул медиа каналдын башкы максаты кыргыз YouTube маданиятын өнүктүрүү, коомчулукка сапаттуу контент жеткирүү болуп эсептелинет. 2017 жылы социалдык долбоор катары Соло медиа каналы башталган. Кайсы бир деңгээлде аталган жаатта коомчулукка бир топ маалымат берүү менен кыргыз YouTube маданиятын көтөрүп алды десек да болот. Себеби жаңы чыккан клиптерди ушул канал аркылуу жети дуандын элдери көрүү мүмкүнчүлүгүнө ээ боло алышты. Атайын уюштурулган бир жылдык жыл жыйынтык иш-чарага шоу дүйнөсүндө талыкпай эмгектенип келген коомчулукка аттын кашкасындай таанымал болгон ырчылар, андан сырткары коноктор да келип катышты. Калың эл менен чыгармачыл инсандардын ортосунда көпүрө болуп жаткан Соло медиа каналына өздөрүнүн жакшы каалоо тилектерин айтып өтүштү. Урматтуу телекөрүүчүлөр, азыр биз Соло медиа порталынын жыл жыйынтыгында турган чагыбыз. Келген коноктордун маанайлары кандай жана Соло медиа порталына болгон каалоо тилектерин бирге сурайсың, кеттик анда. Саламатсыз Сезбек байке. Соло медиа порталына болгон каалоо тилектериңизди айтсаңыз. Биринчиден баарыңыздарды келе жаткан жаңы жылыңыздар менен куттуктайм. Анан албетте Соло медиасына ийгилик каалайм. Жакшы ырларды каалайм, жакшы клиптерди каалайм. Анан биздин чыгармачылыгыбызды, биздин эмгегибизди ушу интернет аркылуу жеткирип аткан эмгегибизди да элге жеткирип аткан Соло медиасына 5. Саңыздар, Соло медиа порталы менен канча убакыттан бери иштешип келе жатасыздар? Соло медиа порталы менен ачылгандан бери бир 3-4 жолу катталсам керек. Эми катталганда кандай ырларымды берип келишим түзгөнүм 2-3-лөрдөн болуп түзгөнбүз. Соло ачылгандан бери иштешебиз. Меники 2017 жылы ноябрь айынан баштап иштеш баштагам. Кыргыз эле инстаграм баракчасынан көрдүк, жаңы эле Айгерим эже Бишкекке келдим деп баардыгына жарыя кылып, элдин баардыгы чыдамсыздык менен күтүп жаткан учура азыр Айгерим эжеден Соло медиа порталына болгон каалоо тилектерди чогубуз. Баарыңыздарга салам. Соло медиа ага чоң рахмат. Баарыңыздарды куттуктайм. Бул жыл жыйынтыгы эң жакшы, бул бизге ырчыларга стимул бере турган кече деп ойлойм. Андыктан абдан кызыктуу болуп атат. Ким кандай номинацияларды алат, дагы кандай дагы жыйынтыктар болот, баардына ийгилик каалайм. Буюрса дагы мен ойлойм 2020 жылы дагы багындырган көптөгөн ийгиликтер алдыда. Жаңы клиптер, жаңы чыгармалар, андыктан Соло медиа порталына чын жүрөктөн баардык ийгиликтерди каалайм. Жаңынан бери келип эле историяны толтуруңуз. Ооба, жаңы эле келип историяны толтурбасак болбойт да. Маанайларыңыз кандай? Маанай жакшы, буюрса абдан жакшы. Соло медиа мынакей башында биз эң алгачкыларынан баштап биз контракт түзгөнбүз Соло медиа менен. Буюрса миллионго жакындап калды. Эң алгачкыларынын бири золотой кнопка алган бири биз куттуктайбыз. Албан ийгилик дагы буюрса 2 миллион, 10 миллион, 20 миллион подписчик болсун буюрса. Телефонду сүрөткө толтурдук. Жок, эми биринчи жолу баштадык, сүрөткө түшүп баштайлы дедик, бирок бул жактан өчүрөт тийип атат. Өчүрөт тийип атат дейсизби? Жакшы, баары жакшы, рахмат. Келиңиздер, Соло медиа порталына болгон каалоо тилектерди айталы. Эмне дейт элек, ушул Соло медиа порталы өркүндө өзө берсин, мындан да чоң жетишкендиктерге жетсин. Кыргыз эли ушул Соло аркылуу чыгармачылык адамдардын таланттарын, өнөрлөрүн көрүп турсун демекчибиз. Баардыгыңыздардын кирип келе жаткан дагы бир эт жаңы жылыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Каналга ийгилик каалайбыз, көптөгөн жетишкендиктерди каалайбыз. Ушинтип Кыргызстандагы эң алдыңкы YouTube каналдары болуп жүрө берсине биз дагы тилектешпиз. Эми бул ушул Соло медианын уюштуруучуларына мен өтө чоң ыраазычылык билдирем. Себеби ушул биздин жаш ырчыларды, биздин эле республикага эмес, эми азыр өзүңүздөр көрүп атпайсыздар, бул интернет аркылуу кандай гана кайсы гана өлкөлөргө тарап атат.
мына ошол биздин кыргыз элинин жүзүн, ошо маданияты болбой эл болбойт дейт, жүзүн көргөзүп атышат да булар. Мына ошол биздин татыктуу ырчыларыбыз дагы-дагы өссө, дагы-дагы чыкса, элибиздин учугур эмес, эл иши өнөргөнчү дейт, эл ишинен чыгып аткандагы жаштарыбыз бар. Мына ошолордун баардыгы татыктуу түрдө, татынакай өздөрүнүн ордулары менен ушундай бир жакшынакай жеңиштерге ийгиликтерге жетишип турса, биз дайыма кубанып турабыз, биз дайыма сүйүнүп турабыз. Биздин кыргыз эли таланттуу эл. Мына ошол соло медиа ушул таланттардын, таланттууларын чыгарып, таланттууларды дүйнөгө таркатып аткан соло медианын кызматкерлерине мен чоң ыраазычылык билдирет элем. Иш-чарага келген коноктордун баардыгына сыйлыктар тапшырылып, жылдын мыкты ырчы мырзасы намын Данияр Эрматов алса, жылдын мыкты ырчы айымы намын Айгерим Расул кызы алды. Айтор келген коноктор коркол кетишкен жок. Ал эми сыйлыкты тапшыруу үчүн белгилүү инсандар да чакырылып, ар бир сыйлык ээлерине өз колдору менен тапшырышты. Ушул убакытка чейин Соло Медиа каналы менен кызматташкан ар бир өнөр адамдарына жана ар бир катталуучуларына, көрөрмандарына каналдын негиздөөчүлөрү терең ыраазычылык билдиришип, канал жөнүндө төмөндөгүлөргө токтоло кетишти. Бүгүнкү иш-чаранын максаты эң биринчиден ошо ар бир кылган ишибизге сөзсүз түрдө жыйынтык берүү. Ошол бир жыл бою көрүүчү топтогон, бир жыл бою өзүнүн чыгармачылыгын көпчүлүк тараптан баалаган инсандардын атын атап, аларга бар акча, ошондой эле учурда атайын бир номинацияларды ыйгардык. Мен ойлойм, өнөр ээлерин абдан жакты. Мынакей азыр жаңы эле тапшырып чыктык. Баары тең кубанычта, сүйүнүштө болду. Биз дагы абдан ыраазыбыз. Мындан ары дагы кызматташканга дайыма даярбыз. А кече иш-чара сиздер ойлогондой эле болдубу? Кандай деңгээлде өттү деп ойлойсуздар? Эми катачылык болсо албетте кечирим сурайбыз. Биз ойлогондой эле болду. Жана бул жеңүүчүлөрдү кантип тандап алдыңыздар? Мисалы үчүн көптөгөн ырчыларга келиберди, мисалы үчүн көрүүчүсү тең болуп калышы мүмкүн, э? Ошоларды кантип тандадыңыздар? Негизи бул баягы көрөрмандардын реакциясына, то есть мисалы клип салганда канчалык деңгээлде көрүлөт, кимдин клибин же болбосо ырын күтүп көрөт, лайктар деген сыяктуу, андан сырткары көп көрүлгөн клип. Мисалы айрым клиптерди салгандан кийин 10-15 күндүн ичинде миллиондон ашканда клиптер бар да, мына ушулардын негизинде тандалып алынды. Биз көрүүчүлөргө бир гана жакшы маанай каалайбыз. Эң биринчиден маанай жакшы болсо ыр болот дегендей, көрүүчүлөр дагы да болсо биздин каналга катталыңыздар, жаңы сапаттуу клиптерди, кыргыз клиптерин көрүңүздөр, жакшы сөздөрүңүздөрдү, каалоо тилегиңиздерди жазганды унутпаңыздар демекчибиз. Биз дагы ошол өзгөчө соло медиалык мекендештер дүйнөнүн ар кыл тарабында жүргөн биздин кыргызстандык жарандар көп көрөт да, ошол баягы абдан активдүү, мына ушул каалооңуздардан жазбай дагы да болсо ошол соло менен бирге болуңуздар деп айткым келет. Таңнуру Молоева, Арген Молдалиев, Таңкы 5.